Мусулманчылыкта жараткан Алла буйруп атат: бир арамдыкты көрүп турган болсоң, колуң менен токтот. Колуң менен токтото албасаң, тилиң менен токтот. Тилиң менен да токтото албасаң, ошону жек көр дейт. Көрдүңүзбү? А мен Кыргызстандагы арамдыкты көрүп туруп, алты саным аман туруп, акылым жетип туруп, а эмне үчүн мен ушуга күрөшпөшүм керек? Адам болчу, ким болсоң, ошол бол, кайсы кесиптин ээси болсоң, ошол бол, бирок адам болуш милдеттүү. Мен Алланын алдында кантип жооп берем? Эмне деп жооп берем? Биз Кудайдан үмүт кылбай, пендеден үмүт кылабыз да. Рызкыны кызмат бербейт, рызкыны жараткан берет. Альхамдулилля, баарыбыз мусулманбыз. Жараткан бул ааламда кыргыз кылып, мусулман кылып жаратып койгон үчүн чексиз бактылуубуз биз баардыгыбыз. Кайрымдуулукту жасап атканда оң колуң бергенди сол колуң билбесин. Мен көкүрөк какканды өтө жек көрөм. Муну жасадым, аны жасадым деп мен элдин ыраазычылыгы үчүн жасабайм, мен Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жасайм. Столуң да жерге кирсин, бийлигиң да, байлыгың да жерге кирсин. Кеп каргышта турат. Каргыш тиет, тийбей койбойт. Кеп элдин каргышында турат.